Биз мына жерде турат элек, бияктан адамдар кач кач болуп калды. Жетишпей калдык да, зор качып калдык. Машиналар забып кетти, өзү аман калдык. Саат 20:50гө карата алдын ала маалымат боюнча Жалал Абад облусунун Базар Коргон районунун Арстан Бап айыл аймагында катталган селдин кесепетинен бир оорукананы жана соода үйүн, беш көпүрөнү, 1 чакырым ички чарбалык жолду сел суулары каптап, 23 жеңил унааны агызып кеткен. Жерине 77 куткаруучу жана бир нече техникалар тартылды. 2024-жылдын 23-июль күнү болжолдуу саат 18:30 чамасында Базар Коргон районунун Арстан Бап айыл өкмөтүнүн Арстан Бап айылында катуу жаандын кесепетинен сел жүрүп, Арстан Бап айылынын ички чарбалык жолдорун, ошондой социалдык объектилерди, мындан сырткары эки турак үйдүн коро жайын басып өткөн. Азыркы мезгилде жарандык коргонуу кызматтарынан 10 инженердик техника тартылып, жарандык коргонуу кызматтары толугу менен Арстан Бап айыл өкмөтүндө иштеп жатат. Мындан сырткары Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 70 куткаруучу ордуна тартылды. Азыркы мезгилде тазалоо иштерин жүргүзүү иш чарасы жүрүп жатат.